Орто Азия мамлекеттериндеги олуттуу геосаясий өзгөрүүлөр жана туруксуз кырдаал Россия менен Кытайдын аймактагы таасири үчүн атаандаштыгын күчөтүүгө өбөлгө түзүүдө. Ошол эле учурда Борбор Азия Американын таасири жана демократия программаларына азыраак ачык болуп бара жатат. Вашингтондун Борбор Азиядагы максаттары анын иш жүзүндө чектелген ресурстарына жана кызыкчылыктарына шайкеш келтирилиши үчүн АКШнын саясаты учурдагы шарттарга ылайыкташуусу керек. Как Соединенные Штаты планируют, допустим, разделить сферу влияния в Центральной Азии с Россией, и планируют ли они такое разделение вообще? Нет, не планируем. На самом деле, как я уже сказал, мы не разделяем вот сферу влияния. Мы, конечно, очень глубоко вот оцениваем и, конечно, уважаем вот каждую из этих 5 государств, но цель вот этой встречи, конечно, это делать вот акцент именно на региональную вот интеграцию. Мы хотим, чтобы вот эти 5 государств было соединение вот между ними и тоже между ними и остальным вот миром. Эгемендүүлүктүн алгачкы 25 жылында Борбордук Азия мамлекеттери геосаясий жактан батышка багыт алышкан. АКШ аймактагы 5 мамлекетке көз карансыздыгын жана суверендүүлүгүн бекемдөөгө жардам берди. Америка өнөктөштүк убадаларын толугу менен аткарып, өз кезегинде керек болгондо региондон колдоо тапты. Бүгүнкү күндө Борбор Азия башка багытта бара жатат. Аймак Европа Атлантика коомчулугу менен байланышты солгундатып, Кытайдын таасирин жана маанисин арттыра турган ири геосаясий өзгөрүүгө дуушар болууда. Борбор Азия өлкөлөрү саясат, экономика жана коопсуздук чөйрөсүндөгү негизги өнөктөштөрү Бейжиң жана Москва болоорунун күтүлүшү Американын региондогу катышуусун жана таасирин азайтып, Борбордук Азия өлкөлөрүнүн аймактык экономикалык интеграция менен байланышкан базар экономикасы демократиясына айлантуу милдетин татаалдаштырып жатат. Ошондуктан Америка Кошмо Штаттары Борбордук Азияга, анын ичинде Кыргызстанга карата саясий стратегиясын өзгөртүүгө мажбур десе туура болот. Каковы приоритеты в Центральной Азии на сегодняшний день? Достижение мира и сотрудничества в Афганистане, борьба с религиозным радикализмом или что-то другое? Все вместе. Мы хотим процветания в Центральной Азии. Мы хотим, чтобы каждый из народов этого региона был независимым и суверенным. Мы хотим, чтобы они развивали свою уникальную культуру, отражающую их идентичность. Поэтому мы работаем вместе с ними, чтобы всего этого достичь. Мы обеспечиваем Центральную Азию настоящими американскими ресурсами, чтобы этого достичь. И мы продолжим находиться здесь. Америка Кошмо Штаты дүйнө жүзүндө толук гегемонияга жетүү үчүн саясаттын ар түрдүү ыкмаларын колдонуп келет. Маселен, 2019-жылы январда Венесуэлада созулган саясий кризис кыйла курч фазага айланды. Оппозициянын иш-аракеттеринин натыйжасында өлкөдө эки бийлик борбору пайда болду. Улуттук ассамблеянын төрагасы Хуан Гуайдо Николас Мадуронун экинчи президенттик мөөнөткө инаугурациясынан кийин башталган миңдеген нааразычылык митингдердин фонунда өзүн президенттин милдетин аткаруучу деп жарыялады. Por eso anuncio ante los pueblos y naciones libres del mundo que como presidente constitucional, jefe de Estado, jefe de gobierno, en cumplimiento de mis funciones que juré frente al pueblo, de respetar y hacer respetar la independencia, la soberanía y la paz de la República, he decidido romper relaciones diplomáticas y políticas con el gobierno imperialista de los Estados Unidos.
репрессияга кабылгандарга колдоо көрсөтүү жана митингчилерди кууп таркатуу үчүн күнөөлүүлөргө каршы санкцияларды колдонуу керектигин эске салды. Ал эми Кыргызстанда Американын саясаты, Вашингтон каржылаган окуу жай, массалык маалымат каражаттары, бейөкмөт уюмдары, эл аралык уюмдар, фонддор, Америкага ыктаган жарандык активисттер, саясий партиялар жана саясатчылар аркылуу демократия сөз эркиндиги ураанасында АКШ идеологиясын жайылтылат. Но вот военные перевороты постепенно закончились, когда закончилась холодная война, и тогда американцы, начиная с середины 90-х годов, и особенно вот когда к власти пришел младший Буш, они стали вкладывать деньги в демократию. То есть они стали вкладывать деньги в партии, в выборы, неправительственные организации, молодежь, в подготовку различных наблюдателей, осознав, что готовить лояльных военных – это очень дорого, а подготовить либералов и демократов – это на самом деле гораздо дешевле, и провести выборы – это дешевле. То есть для сравнения, если, скажем, в Венесуэлу Америка там, на протяжении с 1961 по 1968 вкладывала в год по 200 миллионов долларов, то есть вот на различные программы и так далее, поддержку всяких там партий, и в основном военных, то начиная там вот 2008-2017 год, вы знаете, 10-15 миллионов в год. То есть это, конечно, вообще это не деньги, это просто копейки, если мы говорим о политических программах. Албетте, демократия сөз эркиндиги баалуу нерсе, ал нерсеге жете албай жүргөн дүйнө жүзүндө канчалаган улуттар бар. Бирок кээ бирлер дал ушул баалуулуктун баасын билбесе, кээ бири аша чаап кетип жатышат. Эми кантип аша чаап кетип жатыптыр деген суроо жаралат. Шайлоо жыйынтыгы эмес, шайлоо өтпөй жатып, анын жыйынтыгын эмитеден бурмаланды деп айыптап, АКШ каржылык колдоо көрсөткөн бейөкмөт уюмдар эл аралык аренага кайрылып жетишсе, АКШ каржылаган USAID эл аралык уюм Sierra Research and Consulting компаниясы жана кыргызстандык Общее дело фонду аркылуу бурмаланган так эмес социологиялык изилдөөсүн жарыялап жетишти. Ал эми дал ушул USAID'дин 1 миллион 200 миң доллар грант жеңген кыргызстандык Общее дело уюму Кыргыз Республикасындагы шайлоочулардын 66% жогорку кеңешке болуучу 4 октябрдагы шайлоодо добушту сатып алуу ыктымалдыгы болоорун айтышууда деп 18 жаштан өйдө. Болгону 1202 респонденттен мобилдик телефон номерлеринен жүргүзүлгөн сурамжылоолордун экинчи этабын жарыялап, жогоруда айтылгандардын баары административдик ресурстук колдонуу жана добуштарды сатып алуу, шайлоо дарегин алмаштыруу сыяктуу мындай көрүнүштөр учурдагы шайлоо өнөктүгү учурунда өтө актуалдуу болуп жаткандыгынан жана аны таза эмес катышуучулар колдонуп жаткандыгынан кабар берет деп эмитеден нааразычылык отун түптөп жатышат. Анан албетте шайлоо бүткөн соң жогоруда дооматтарды бетке кармап эл аралык аренага шайлоо бурмаланды деп жар салып өлкөдө башаламандыкты ачууга кеңири жол салат. 29 сентябрда АКШнын президенттигине талапкер Дональд Трамп менен Джо Байден алгачкы телетаймашта беттешти жана Трамп республикачылар менен демократиячылардын талашына түшкөн жогорку соттун судьясын шайлоого чейин дайындоо анын конституциялык укук экенин белгилеп, почта аркылуу алдын ала добуш берген америкалыктардын добуштары бурмалана турган болсо, шайлоо жыйынтыгын тааныбай турганын баса белгиледи жана келирки шайлоо жыйынтыгы акыры жогорку сотто каралышы ыктымалдыгын жашырбады. Ооба, өзүңүз уккандай Америка президенти почта аркылуу алдын ала добуш берген америкалыктардын добуштары бурмалана турган болсо, мен шайлоо ачык, айкын өтөт деп үмүттөнөм. Шайлоо таза болсо, мен аны 100% колдойм деген пикирин билдирди. Эми ири держава делген Американын өзүндө шайлоонун тазалыгына күмөн жаралып жатса, эми гана өнүгүп келе жаткан Кыргызстандын ички ишине кийлегишип, шайлоо тууралуу сурамжылоо жүргүзүп, шайлоого мониторинг жүргүзүүгө ири грант бөлүп, эмне кылат деген ойго келесиз. Дүйнөлүк саясатта АКШ мамлекеттердин ички ишине аралашкан жагдайлар кандай жыйынтыктар менен бүткөнү баарыбызга маалым. Опыта применения высшей меры наказания у нас не было. До 2003 года к ней приговаривали только нас самих. Кроме того, в связи с казнью Саддама Хусейна на нас оказывали сильнейшее давление на региональном и международном уровнях, а также внутри Ирака. Например, я хотел бы впервые рассказать об одном случае. Вице-президентом страны в то время был Тарик Аль-Хашими. Я попросил его подписать смертный приговор Хусейна, но он отказался. Я его спросил, почему, а он ответил, что я скажу людям, народу, своим избирателям. Таким образом, в этом деле есть много подробностей и обстоятельств, о которых еще предстоит рассказать. В действительности важно то, что с казнью Саддама мы перевернули страницу истории.
Главы соседних стран просили нас не приводить приговор в исполнение. Дело было не в желании сохранить ему жизнь, и не в том, что казнь была намечена на 30 декабря, незадолго до праздника Курбан-Байрам. Они просили нас об этом потому, что не хотели допустить опасного прецедента, когда народы получают право осуждать и казнить своих правителей, президентов или королей. Конечно, у членов американской администрации были разные мнения по этому вопросу. С одной стороны, Министерство обороны, структура национальной безопасности и президент. С другой — Госдепартамент и ЦРУ, которые предлагали отложить исполнение приговора. Джордж Буш-младший поддерживал идею казни Хусейна и был согласен на любую дату. В ходе одной из встреч Буша и премьер-министра Ирака Нури Аль-Малики, которая транслировалась в прямом эфире, стороны начали обсуждать эту тему. Буш спросил иракского премьера: «Что вы собираетесь делать с этим человеком?» Аль-Малики ответил: «Мы его казним». В ответ американский президент показал поднятый вверх большой палец. Трудно представить себе более явный жест одобрения. Годовщина начала войны в Ливии – это день скорби и печали. Тогда, в феврале 2011 года, Ливия превратилась из стабильной и безопасной страны в разрушенную, а многие ее жители были вынуждены покинуть свои дома. Раньше Ливия стояла в авангарде целого континента, у нее был авторитет на мировой арене. Теперь же она унижена и превратилась в вассала. Ее судьбу определяют другие страны. Сегодняшнее положение дел в Ливии – результат действий НАТО. Силы Альянса были направлены в страну, чтобы ее разрушить. Теперь члены НАТО наблюдают за происходящим в Ливии издалека, решают судьбу нашей страны и назначают нам правительство. При Муаммаре Каддафи власть в Ливии опиралась на поддержку граждан страны. Власть принадлежала народу, народным конгрессам и народным комитетам. Каддафи был лидером революции. Если бы не военное вторжение НАТО, единственной целью которого было убийство Каддафи, все было бы по-другому. Не было бы падения революционного режима, опирающегося на народную власть. За 5 лет вооруженного конфликта ливийский народ прошел через боль, слезы, жертвы, материальные и моральные потери. Я считаю, события в Ливии, как и в Ираке, фактически стали завоеванием страны. Действия Запада открыли двери экстремизму. В стране теперь царит так называемый управляемый хаос, который западные страны и пропагандировали. Вашингтон озвучивает множество заявлений и обвинений, которые, как позже выясняется, не подкреплены фактами. Возникает вопрос, кому выгодна ракетная атака на Сирию? Это напоминает ситуацию с вторжением США в Ирак в 2003 году по причине наличия у него оружия массового поражения. Однако сегодня всем известно, что эти данные оказались ложными. Вашингтон может придумать любой предлог, чтобы оправдать свои действия против нашей страны и нашего народа. Вместо того, чтобы распространять пропаганду в СМИ и наносить удары по Сирии, Америка и ее союзники должны провести независимое, профессиональное расследование того, кто, где и почему применял химическое оружие. 27 сентябрда Бишкек Ош Каракол шаарында кул болбо деп аталган акция өткөнү баарыбызга маалым. Митингдин катышуучулары 1 жыл мурун орунсуз сүйлөгөн Биримдик партиясынын төрагасы Марат Аманкуловдун эгемендүүлүк боюнча сүйлөгөн сөзүнө каршылык билдирип, Биримдиктин шайлоодон четтетилишин жана Марат Аманкуловдун жоопкерчиликке тартылышын талап кылышты. Эми сөз эгемендүүлүк жана атуулдук тууралуу болуп жаткандан кийин аталган акциялардын катышуучулары калыстык үчүн бүгүнкү күндө Кыргызстандын ички ишине кийлигишип, бир жактуу сурамжылоо жүргүзүп, шайлоо жыйынтыгы чыкпай жатып, нааразычылык протестин түптөп, шайлоого чейин алдын ала жыйынтык чыгарып жаткан жана байкоочулукка $1,2 миллион бөлгөн АКШ тууралуу эмнеге унчукушпайт?